Кыргызстанда электр энергиясы тартыш болгонуна көп болду. Жарык өчүрүүлөр жада калса борбордо деле жаңылык болбой калган. Веерные отключения введены в часы максимальных нагрузок: утром с 6:00 до 9:00 и вечером с 18 до 21:00. В местных администрациях составлено расписание, когда и в каком районе погаснет свет. Причина, по которой пришлось пойти на такие ограничения – реконструкция гидроагрегатов Токтогульской и Учкурганской ГЭС. Из-за ремонта располагаемая мощность электрических станций снизилась на 290 мегаватт. На данный момент Кыргызстану не достает 3 миллиардов киловатт-часов электроэнергии. Этот объем республика закупает у своих партнеров, в частности у Казахстана, России и Туркменистана. Но в ближайшее время государство серьезно намерено изменить свой статус с импортера на экспортера электроэнергии. Өзүбүз суу башында отуруп алып, башка өлкөлөрдөн электр энергия сатып алганыбыз өтө уят иш. Суу башындагы өлкө үчүн уят, дейт Садыр Жапаров. Албетте, бул айтканынын калети жок. Жапаровдун тушунда ондогон чакан ГЭСтер курула баштады. По словам Джапарова, принята новая среднесрочная тарифная политика, упрощен порядок предоставления земельных участков, отменен НДС для импорта энергетического оборудования для установок на основе возобновляемых источников энергии, разработаны механизмы сотрудничества государства и потенциальных инвесторов, включая освобождение от лицензирования и продление льгот до 15 лет. Энергетика министринин айтымында, 3 жылдан кийин чакан ГЭСтер энергетика тармагындагы 80% таңкыстыкты жаба алат. Анкен менен бийлик Кытайга энергия бере баштайбыз деген планы менен бөлүштү. Андан тышкары, чакан шаардын көлөмүндөй энергия сарптаган майнинг фермалар дагы бар. Андыктан чын эле жарык өчпөй жашап калабызбы, дагы деле чоң суроо бойдон.